Азырынча бул жер тек гана боштукта. Жакынкы аралыкта ишкер айымдар курсу өз ишин баштайт. 2023-жылдын май айында ковид мезгилинен кийин аялдардын ишкердигин өнүктүрүүгө көмөктөшүү долбоорунун алкагында Жалал Абад шаарындагы №75-кесиптик лицейде ишкердүүлүгүн өнүктүрүүгө кызыккан кыз келиндерге жана 17-40 жашка чейинки ишкер айымдар үчүн СММ маркетинг боюнча атайын 2 жумалык окуу курсу ачылат. Аялдардын арасында жумушсуздукту азайтууну дагы көмөктөшөт. Ошондой эле социалдык, экономикалык чөйрөдө дагы информациялык коммуникациялык технологияларды өздөштүрүү дагы жолго салынат деп ойлойм. Онлайн санарип ресурстарын ушул ишкердикте колдонуу үчүн жана СММ маркетинг курстары уюштурулуп, окутуу аркысыз жүргүзүлөт. Март айында калктын арасынан жана аярлуу үй бүлөлөрдөн кызыккан 17-40 жаштагы кыз келиндер онлайн санарип ресурстарын ишкердикте колдонууну жана СММ маркетинг боюнча атайын уюштурулган курстан окууга мүмкүнчүлүк түзүлүп, окуулардан өтүшөт. Жалал Абад шаарындагы 75-кесиптик лицейдин базасында СММ маркетинг боюнча курс окутуу башталды. Каалоочу кыз келиндердин баарын ушул курска окуп, билимин өркүндөтүп кетүүгө чакырабыз. Курска кабыл алуу башталды. Баарыңыздарды ушул курска келип окуп, билимиңиздерди өркүндөтүүгө чакырабыз. Орундар чектелүү, шашылыңыздар. Аталган долбоор алкагында СММ маркетинг боюнча 2022-жылдын декабрь айында Жалал Абад, Нарын облустарында 40 ишкер айымдар үчүн 5 күндүк тренингдер өткөрүлгөн. Аталган курс Нарын мамлекеттик университетинин базасында да уюштурулуп, окутулат. Долбоор Кыргызстанда АКШ элчилигинин демократиялык комиссиясы тарабынан каржыланып, Доор коомдук фонду жана СКС Жалал Абад коомдук фонду менен өнөктөштүктө аткарылып жатат. Тагайбек Акматов, Бурканбек Матов, Жалал Абад шаары.